Кыргыз эли баатыр, жоокер жана ырыс ынтымактуу эл болгон. Кайсы жерде көчүп конуп жүрсө дагы башына караан түн түшкөндө бирге калып бүт жеңиштердин үстүндө жүрүшкөн. Бүт душманды жеңип, кандай гана балекеттер башына түшпөсүн, анын баарын жеңип келишкен. Ошондуктан бүгүн баарыңыздарды мен ырыс ынтымакчылыкка чакырамын, сабырдуулукка чакырамын. Өлкө жетекчилеринин айтканы угуп, дарыгерлерибиздин эрежелерин аткарып, ушул оорудан айыгып, сакайып тез арада чыгып кетүүнү мен баарыңыздарга тилеп келем. Элибиздин рухун духун көтөрүп, маанайын көтөрүү үчүн ноокаттаганттары сиздерге обончу аткаруучу ырчы Шарип Абдулдаевдин жоокер элбиз аттуу ырын тартуулап коюуга уруксат этиңиздер. Ата бабам кыргыз кутман эл, ата салтын бийик туткан эл. Ат жалында өмүр кечирип, ар намыстан өрөй уткан эл. Ат жалында өмүр кечирип, ар намыстан өрөй уткан эл. Ат жалында кылыч ойноткон, бабам манас жерин коргогон. Тарых бетин актай калтырбай, Курманбек та элин коргогон. Тарых бетин актай калтырбай, Курманбек та элин коргогон. Жоокер элбиз, жоокер элбиз, эзелден тарыхта намыс сакта, элиң барда кыргыз эл журтун сакта. Жоокер элбиз, эзелден тарыхта намыс сакта, элиң барда кыргыз эл журтун сакта, кыргыз эл журтун сакта. Батыр элбиз кыргыз байыртан, бабаларың өткөн тарыхтан. Басып келген жого тик кара, башың көтөр элим намыстан. Басып келген жого тик кара, башың көтөр элим намыстан. Эртеңиңди элим ойлогун, эл журтуңду жоодон коргогун. Жалданбаган кайрат күч менен аталардын жолун жолдогон. Жалданбаган кайрат күч менен аталардын жолун жолдогон. Жоокер элбиз, эзелден тарыхта намыс сакта, элиң барда кыргыз эл журтун сакта. Жоокер элбиз, эзелден тарыхта намыс сакта, элиң барда кыргыз эл журтун сакта, кыргыз эл журтун сакта. Мамлекетибиз тынч болсун, элибиз аман болсун, тилеген ой максаттарыбызга жетели. Жараткан Аллахым бизди бөөдө кырсыктан алык кылган болсун. Аманчылык болсун урматтуу кыргыз элим. Баарыбыз ынтымакта бир бололу. Сизге чоң рахмат. Эмне үчүнбү? Анткени сиз каналга жазылып, класс бастыңыз жана досторуңуз менен бөлүшүп койдуңуз. Демек жакшылыкта шериктеш болдуңуз.